Жалпыңыздарга ассаламу алейкум. Машина Кейдж каналы өз видеолорун ош шаарында Жапалагын базарынан сиздерге тартуулап көрсөтүүдө. Кезектеги бул ушул видеобуз. Hyundai Avante, Nexia, Lanos, Tico, Damas, Labолорду камтыйт. Бүгүн 15 январь 2023 жыл. Hyundai Avante 2 1998 басы канча болду? 230 миң сом. Чыканак тирегич бар, 4 айнектен электро көтөрүштө, электро күзгүлдөр, кондиционер бар. Ушундай. Суук, дагы суук дейбиз. Чындыгында аномалдуу суук болуп атат. Минус 7 градус азыр. Минус 20-га чейин да түштү. Азыр бир аз да жылууланып баштаганы. Nexia 1-ди көрсөтө берели. 2004 1.5 200 миң сом. Электропакет, кондиционер, максималдуу комплектация, гидравлика да бар. Айтмакчы, комментарийге жазып коюңуздар, кайсыл шаардан көрүп атасыздар, аба ырайы, температурасы канча болуп атат, кандай кар жауып атабы, же ачык асманбы, жазып койсоңуздар болот. Ар бирибизге эле кызык болсо керек комментарий окуган көрүүчүлөрүбүзгө. Avante 1 1997 1.5 механика 160 миң сом, 221 55 25 номеринде. Мындай туманниктерди коюптур, атайын. Жакшы. Так. Анан Avante 1. Avantалар ушул жака туруп башташты окшойт, негедир. 2 аптадан бери мындай. Ушул жакта көрүп атам көпчүлүгүн. 230 миң сом. Nexia 1 2008 1.5 180 миң сом. Машина Кейдж. Кадойлору жакшы экен, 90%. Кадойлору 90% жакшы дейт. Так, жөнөкөй экен, май жебейт дейт. Deo Nubira 1 1997 1.6 120 миң сом. Кондиционер, гидравлика, электро көтөргүчтөр бар. Nexia 1 Россия транзит номеринде. Дөңгөлөктөр 4 тең кышкы, протекторлору жакшы болду. 2006 1.5 160 миң сом. Эсинин байланыш номери. Так, комплектация жөнөкөй. Nexia 1 2006 1.6 155 миң сом. Бул да жөнөкөй комплектацияда. Nexia 2 4 дөңгөлөккө тең кышкы. Бул дагы жөнөкөй. Же гидравлика барбы? Гидравлика жок, жөнөкөй экен. 2012 1.6 300 миң сом. Nexia 1
1994 Корея 1.6 145 000 сом. Есіміне байланыш номері. Корея болгондо комплектация жақшы. Электропакет, кондиционер, гидравлика бар, туманниктер бар. Дагы кошумча чыканак тирегич дагы турат. Lanos 1 eкен. 1997 1.5 коробка автомат. Алдын кайнектер электро көтөрүштө, электро күзгүлөр, күзгү сол капталы болуш керек, оң капталы. Кондиционер, гидравлика бар. 220 000 да атабыз беле? 220 000 сом. Да бир Lanos, бул экиби? Бир экен. Бул да коробка автомат. 2000 жылы чыгарылган 1.5. Бир гана айдаш керек дейт. 4 айнектен электро көтөрүштү. Калган жогоруда айтылгандай эле опциялар. Басы 240 000 сом. Набы? Lanos 1 1999 1.5. Канча деп атасың? 220 000 сом. Бир гана лобоюн алмаштырып коюш керек, калганы бардыгы жакшы дейт. Бул кышында бир оң тарабы мына бут кийимиңиздер таптаза жылтырап эле турат. Бир дагы ылай жерди баспай, көбүнчөсү ылай жер болуп калат эле, басып жүрүп бут кийимиңиз бир пassa эле анда кирдеп калат эле. Жакшы, азыр лабо катар жакка келдик. Бул жакта эле дээрлик аз өтө эле. Муналар лабо канча деп атасыздар? 650 000. Ушуну көрсөтөйүн. 2017 жаңы алып келген газ 650 000. Отуруштар эко кожа, рулю дагы ошондой. Печкасы жакшы иштеп атат, ысык экен салону. Так, мода силерден эмеспи? 650 000, Дагы 2017 жаңы алып келген. Так, бул велюр экен, кожа эмес. Аккуратно, ооба. Onu сурап көрөлү. Канча деп атасыздар? 550 000. 2016 газ. Bir жыл эле айырмасы бар. Басында да көрдүңүздөр 100 000 сомго. 600 000 келип атат. Эми бул деле айтылыш баасы көбүнчөсү дагы кем деле берет өзү. Канча болуп атат баасы? 700 000 сом. 2021. Срочно сатып беребиз. Срочно сатып беребиз деп атат. Мынанда крытый багажник, заводской каркасный тентте. Срочно болсо срочно колго тээр баасында айтып койгула. Канча болуп калат? 650 беребиз. 650 Намжан Ферферовду сурап берет. Болуптур. 600 уктуңуздар, 650 000 сомго берип берем деди. Так, 2016 жылы чыгарылган. 16 же 18 бе? Өкө тең ушуга окшогон, мына кыскасы өкө тең бар дейт. Бул өзү канча? 16-лыгы, Канча болуп атат? 580 000. 580 000. 18-и канча болуп атат? 700 000 сом. Жакшы. Жакшы, так. Да, бир лабо. Немеси барбы? Тенти?
Endi жокпу, бирок каркасы рельсалары бар экен эле. 2015 газ. Басы канча болду? 500 миң сом. Анан мына арзан лабо. Жакшы. Нарашкасы менен 2000-жылы чыгарылган бензин. 250 миң сом деп турат, жазылып турат мына. Көрдүңүздөр. 771 51 41 11 номеринде ээси. Дамастарды көрсөтөлү. Ага чейин могул жерде дагы бир лабо турат. 2018 бе? Жакшы. Басы 580 миң сом. Ушу сатуучу менен сүйлөшө тургандай экен өзүчү. Мынакей басын көрдүңүздөр, 580 миң 2018 жазып коюптур. Свежий же жүргөнбү? 3 ай болду. 3 ай болду. Эми анда, в принципе, свежий деп эле койсок болот. Колго тиерин канча деп коелу. Ушу басын ушу арзан айткандардын соодалашып, бычып, элдерге кылып берейин, жакшы кылып берейин дейм да. Ошо өтүп кетсин депчи. 540 а? Мотор коробка. Жакшы. Газ. Жакшы. Болду. Кышта жакшы эле жүрүп атабы? Болду. Саат бир бассам алды го. Болду. Кайсы канал? Машина кейж канал. Болду. Биздин көрүүчүлөрүбүзгө мынакей 540 миңге берип берем деди. Көрүңүздөр, 2018. Дөңгөлөктөрү айтпакчы кышка даяр. Төртөө тең протекторлору жакшы. ДАМАЗ, жалгыз бир ДАМАЗ турат бул жерде. Машина базарынын ичинде. 1997 басын жазбаптыр. 558 92 62 92 номеринде. 3-чү катар бар экен. Бар экен. 3-чү катар бар, жүргүнчү ташуучу. Эми Тико катар жака өтөлү. Так, мынакей Тиколорду көрүп коюңуздар. Чыгып тур көп эле. Көрсөтө беребиз. Так, басы такталган. Тиколор. Так, могу автоматты көрсөтүп коюлчу. 1996. Стойка таза дейт. Лонжерон. Деле таза. Коробка автомат. Esi жок экен, басын айта албайбыз. Тико дагы бир. 100 миң сом. Механика. Азыр от алып жүргүзгөн Тико. Жылы 1997. Механика 120 миң сом. 553 41 98 58 номеринде. Азыр кардарларда келип текшерип атышат экен. Муну. Так, анан. Так, элери өздөрү да жок. Так, могу жерде 90 миң сом деп турат ушул Тико. 90 миң сом деп жазылып турат. 1996 механика. Так. Тико сиздерденби? Канчада отасыздар? 170. 170 миң сом. Механика. Канча бас? 110 миң. Люк бар, механикабы? Механика. 1997 708 60 25 05 номеринде. 110 миң. Колго тер басы канча болуп калат? 100 миң сом ба? Кышында жакшы эле жүрдүбү? Эртемен оталып. Жакшы. Так. Ушуну мен да
видеонун соңуна келдик. Алдыда ошол малай литрашкаларды, орто баада аралашууларды тарта кетебиз.